Биз азыр Сусак районунун борборунда турабыз. Мыйзам чегинде каралып туруп, болсо жабылат да. Билинбеген менен бул жерге көп адам кирет да. Туура эле. Бет капсыз, кол капсыз иштеп атканда көп болдук. Коронавирус биринчи жолу катталган Сузак району. Калк айрым шаарлардан дагы жыш жайгашып, саны 300 миңден ашат. Деген менен мында санитардык талаптарды болгону 50 адис көзөмөлгө алууда. Албетте бул кызматкерлердин жетишсиздигин айгинелейт. Биз прям бирден текшерип чыкканбыз. Бөлүнүпчү, өзүнчү. Эми айткан жерге айттык. Сактаган жери сактады. Эми укпаса биз эмне кылабыз да? Ар бирине кирип биз деле эмне кылганыбыз чарчат дейчи. Эми айтылган жерге айтылды. Берилген штраф салынган жерлерге салынды. Райондун борборунда жайгашкан бул кийим тигүүчү жайда аз гана адам иштегени менен күнүнө 100 адам кирип чыгат экен. Буга чейин эскертүү берилгенине карабай кызматкерлер бет капсыз иштеп жатышыптыр. Баш баккан кардарлар үчүн антисептик каражаттары дагы жок. Такып отурдук, хаммабыз эмнебиз бар. Энди обед болуп калды, үлгүмөй калдык ам да. 50 адамдан аз кардар алып, талапты сактап жатабыз деген бул тамактануучу жайларда андан башка эрежелер эстен чыккан. Мисалга, тейлөөчү кызматкерлер бет кап тагынган эмес, кардарлардын температурасын текшерүүчү тепловизор жок, антисептик коюлганы менен ал бир четте калып колдонулбай унутулган. Санитардык эрежелердин сакталышына жарандар да кайдыгер. Антисептикем каякта коронавирус эле жатасыңар анан жок эле нерсени. Мен антисептикем септирбейм, мен көзүм ооруп, өзүм ошол баягы эме себе турган бутылкасы барго ошону алып келейин деген боюнча анан 15 мүнөттө келем деди. Аз келип калса керек, келип калса. Мурдагы күнү эскертүү берип кеткенбиз дагы. Анда да антисептикалык каражат жок. Анда маскалар тагылган эле. Антисептик жок эле. Бир антисептик үчүн штраф салбаганбыз да. Райондо санитардык эрежелерди сактабаган ишкерлерге буга чейин эскертүү жана айыппул салуу менен гана чектелип келишкен. Бүгүндөн тарта эрежеге кайдыгер мамиле жасагандардын ишмердүүлүгү токтотулат деп билдирди райондук администрацияда. Жакын күндөрү коронавирустун кайта жаралуусу буга түрткү болуп атат. Бизде атайын рейдтер уюштуруп, бүгүн администрациядан, налог инспекциядан чыгып рейдке чыгышты. Ушул санитардык нормаларды аткарбай калган ошо соода түйүндөрдү, тамак аш сатуучу жайларды биз жакын күндөрү толугу менен жапканга чейин барабыз. Сузак районунда текшерүүлөрдүн негизинде 286 объекттеги акты түзүлгөн. Санитардык эрежелерди сактабаган 61 ишкерге 95 миң сом айыппул салынган. Ал эми ашканаларга салынган айыппулдун өлчөмү 16 миңди түзөт. Бүбүсара Орозалиева, Шерзат Эгембердиев, 7-канал, Сузак району.